Короче, бұлайды, 10 мен қатарып тұрып алушынша көрек шығарып берші депші. Азыр біз көрегіз, достар. 10 мен рублды кейсіға кіреміз. Менде парашаня деген болбайды, ұтылу деген болбайды. Только ұтауыз, достар. Аны білесіңер, әнткені мен көп жылдан бері Ван Вин деген онлайн казинода ойнайым дағын VIP игрок мұн. Постоянный клиент. Миллиондар менен ойнайым, кейді атайын ұтылып беріп қоям. Ошоға, мен аккаунтым еш қачан блок болбайды, достар. Азыр 10 мен қачамын. Мен постоянно ұтамын да. Жылдан ғылысырларым білді деген алған. Мен ақылы ойнағанда тап-тапы ұтылдар, достар. Көрдіңіз бе? Мазылықты өтіп қойын. 14 мінге ашты, 10 мінге ашты, 14 мін болды. 4 мін бірдеке пайда болды да. Қазір дағы 10 мінге ашауыз. Көріңіз, ұтауыз бұ, жай ұталбайыз бұ дегенде. Бірақ мен 100% өверін айталам, плюс та олауыз деп. Дағы плюс та олдық. Моментальный ілі атқырып жағылайлы. Риск ашысын. Опа, 38 мін дейді. 49 мін, 38 мін, 27 мін. 10 мыңдан аз чыга элек еще, көрдүңөрбү достор? Анткени мен узлон кыла алгам да только утабыз. Эгерде крупный акча керек болсо акчаны аркытарып койгула, мен могул жерге салып ойноп 100% гарантия менен утулбай ойноп утуп берем. Анан комиссиясына мынчага которосуң чачамача деген тема жок достор. Эгерде комиссияга турган болсо, мен өзүм ушунун ичинен алып калып туруп, анан калганын жиберем достор. 10 миң эле рубльга турган болчу. Азыр баланс 1,5 миллионго жакын, 1,6 миллион 700 миңден ашты достор. Азыр тигилежеге примерно канча 2 которолу. Эки которсо ошондо тигинин эмесине жетсе, салганына жетсе жетеби ушул. Же өзүмө дагы чыгарып алайынбы бир аз. Келгиле баскылай беребиз лимит түгөнгөнгө чейин. Анан достор, сулуу узун бойлуу кыздар, красавчик жигиттер, один винди көптөн бери ойногондор. Силер өзүңөр дагы ушундай кылсаңар болот достор. Мен эле эмес, силер деле ушинтип бузуп алып кечке өтө бере турган кылып алсаңар болот, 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 100% эле болот. Өзүңөр узлан кылыш үчүн достор. Мен неменде YouTube каналымда эмесин жазып койгом описаниясына. Ошонун узлан кыла турган схемасын. Ошону точно аткарсаңар силерде дагы болот, анан дальше моментип кечке өтө бере турган болуп каласыңар. Балансты карап только минуска эмес, только плюска эле кетип атат. Почти 5 миллионго жетип калды достор. Көрдүңөрбү? 5 миллиондан ашты достор. Ушинтип баскылап коюп эле отура бересиң. Муну өзүңөр деле кылып алсаңар болот. Бирок мен тияка жазган схема менен унчалык көп утпасаң дагы хотя бы 1 миллион 1 миллиондой утасың да. Алар ошого дагы кыла албасаңар достор. Просто 3000 5000 короче канча керек болсо ошого жараша эмесин мага которуп койгула. Мен өзүм общий 10-20 адамдыкын топтоп бирдей салып туруп резко 10 миңдик менен ачып ачып батле көбөйтүп туруп кайра которуп коем достор. Эгерде крупный акча керек болсо анан өзүңөр кылып көрсөңөр болот. Мен ошо өзү кыла албай ошону түшүнбөгөн адамдар үчүн кылып берем да. Так, азыр балансыбызда 5 миллион.